Aktivist Melis Aspeков массалык башаламандыкка даярданууга айыпталып, номер 1-чи тергөө абагына камак алынды. Мындай чечим Бишкектин 1-чи май райондук соту тарабынан кабыл алынды. Соттун чечими менен айыпталуучу тергөө убагында ушул жылдын 27 ноябрына чейин Юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматынын номер 21 мекемесинде кармоо менен камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалды. Эске салсак, жарандык активисттер Мелис Аспеков менен Улан Жураев январь айынын башында Кыргыз Темир Жолу мамлекеттик ишканасынын жетекчилигинен 250 000 АКШ долларын талап кылуу фактысы боюнча кармалган. Бир жылдан кийин Мелис Аспеков 7 жылга эркинен ажыратылган. Аспеков үстүздөгү жылдын 23 майында президенттин соттолгондорго ырайым кылуу жөнүндө жарлыгы менен колониядан бошотулган.